Сонунбу сыйкырлаган булак. Аңгеме. Чыгарманы жазган Зина Кампасаңова. Окуган, аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Чоң айылдын эли суу ичкен таш булактын көзү жылдан жылга солуй берип, акыры бир күнү какшып калды. Тар колотто андан башка ичер суу жок эле. Бир дөң ары сайда гана дарыя агат. Оңор эмес жол басып келген дарыянын киргилт, супсак суусу жер алдынан ташты көзөп, көз жаштай сызылып чыккан кайнар булактын муздай муздактыгына, жалбыз жыттуу майдамына, акактай тунуктугуна не окшошсун? Булактын тунуктугунан түбүндө жаткан агыш, кызгылтым, көгүш таштар таптаза болуп куулжуп көрүнүп турчу. Дарыядан эшекке, атка чанач артышып ташып ичишип, убаракерчилик тартышкан сайын булактын суусун күсөй берип чарчагыдай болушту айылдын эли. Бир күнү айылга суунун кабарын алганы өкмөттүн адамдары келиптир дешти. Алай райондук суу комитетинин өкүлдөрү экен. Арасында ак жоолукчан аял жүрөт. Күндүн нурун шимирип, топурактан азык алып, айдарым желге тотугуп барсая бышкан дандуу буудайдай кызыл тору иреңинен нур төгүлгөн жубан экен. Балкайган жүзүнө жараштырып, ак жоолугунун артына буй салынган. Ак жоолукчан аял эл сүйлөп жатканда үндөбөй угуп турду. Таш булактын солуп калганын укканда эсине бир нерсе түшкөндөй бир серпилип алып, «Мага көрсөткүлөчү», деди. Жанына эки-үч адамды алып, булактын көзүнө чыгып барды. Чөп-чар басып, сазга айланган башаттан жакын деле күргүчтөгөн суу агып турганына ишениш кыйын эле. Агышы ак, кызылы кызыл болуп кубулжуп турчу таштар чылага батып жатты. Арыктын нугу да ыпыр-сыпырга толуп, тегизделейин деп калыптыр. Аял буларды көрүп кейип алды. Жаратылыш силерге сыр көрсөтүптүр. Бул мазар болот. Таза кармаш керек. Ыкылас кылып сыйынбайт экенсиңер. Ошентип өзү чыдабай кеттиби, булактын башатын, жака белин эки колдоп тазалап кирди. Беркилер да карап тура алышпады. Бир аздан кийин таш булак таза шыпырылган үйгө окшоп жаркырай түштү. Аял бети колун жуугандан кийин булактын көзүнө кадала узак тиктеп отурду. Оозун бүлкүлдөтүп, күбүрөнүп, шыбыранып, не сыйынып жатканын, не намаз окуганын билишпей аң-таң болуп турушту жанындагылар. О, бир топто үнүн чыгарып, «О, жараткан, ушул айылдын мусулмандарынын, момундардын, үмүткерлеринин, Мухаммед үммөттөрүнүн тилегин кабыл кыл. О, жерене, баданың балкып ийип бер, булактын көзү ачылсын, арыкка суу толсун, омин», деп бата кылды. Эки-үч күндөн кийин таш булактан суу чыгып, бара-бара тегирменге жетерлик болуп ага баштады. Ошондон кийин айылдын эли булакты «Сонунбу сыйкырлап кетти» деп жүрүшөт. Чыгарманын аягы.